Мынакей, жади чыгып атат. Ат андай эле кичине эмес экен, үстүндөгү чоңураак экен. Жадинин уруктары деп бүгүн мына ачы тараптан, Спасовкадан ушул кашка атты тартып, маалыматыны берген атабыз. Кимге жаккан болсо, мына чаласыздар. Улагы жакшы деп атат. Улакка чапса да, айгыр койсо дагы. Чапкылар. Айгыр койсо дагы, улакка чапса дагы болот деген маалыматты айтып атат. Өзүбүздүн дагы тектүү кыргыз жылкы, жанагындай чуркап жүргөн, илгертен келаткан линиялардан издегендер барбы? Мына ак тумшук экен өзү дагы. Болду, болду. Мына ушул жигитти көтөрүп чуркап аткан атка рахмат деш керек. Өңгүлдө мүргүбөй. Болду, атты токтотуп туралы, жадины палбан. Маалыматыны берели. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Бул атты тааныштыра берели. Маалыматы боюнча жашы, бою, теги айта беребиз. Бул аттын бою 1,55. Өзү мен минип көрүп, жактырып алдым. Кыштысында. Азыр жаңасы. Үйүрү бар. Бул кулун да 120 миңге алган. Ошол адамдан мен алдым. Баасын 500 чыгарайын да. 500 кем бар, а? Ден соолугу баары мыктыбы? Жол жобосун көтөрөбүз. Улагы кандай? Була тамай. Таамай. Чаап көрсүнбү? Чаап көрөбүз. Уругу кандай дедик, дагы кайталап кала келе. Жади урук. Жади. Баланын атын балдар. А, жакшы. Мен анда жакындан тартайын. Мынау маңдайы, Неберesi болду. Кашкасы, Баласынын баласы. төшү, жадинин баласынын баласы. Ак тумшуктардын тектеш шериктери экен да. А, жакшы. Жат адамга кичине корсураак анан. Корсуракпы? Адамга үйрөнүп калат. Ага. Тумшугу курулдап турат экен, а, киши жактырбай. Оозун ачтырбайт, а? Жашын канча дедик? Жаңасы. 4 жаш жаңасы. Жакшы экен. Арт Үйүрү бар, жакта. үйүргө коюлду быйыл. Быйыл жаңасында коюлдубу? Ооба. Мына ол жака айдалчы, аркасын тарталы. Болду, кармадым. А. А. Болду, ошол жерден кайта беребиз. Оңго солго кайтып көрсөтөлү. А. Экинчиге иштетем, жерден алам дегендер болсо, ушул атты көрсөңөр. Болду, оң жака да буруп коелу. Оң жак, сол жака бирде. Бурулгандарды көрсөтүп коелу. Болду, палбан. Оң жагына буруп кой, оң жагына, оң жагына. Эми, палбан, бери кайта бер. Эми телефон номерди айталы: +996 778 менен 778 20 02 89. 20 02 02 89. 89. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp бар. WhatsApp бар ушул да? Бул Спасовка, Ак Баш айылында экен, туугандар, чалыңыздар.